Жол боюндагы аялдамада курулган дүкөндүн эшиги жумасына 3 күн эле ачылат. Кардарлары да дүкөн ээсине тааныш болуп калган саналуган адамдар. Баткен шаарынын жана районунун аймагындагы жашоо шарты оор, колдоого муктаждар келишет. Ал үчүн кийим-кече жана күнүмдүк оокат азыктар салынган атайын баштыкчалар акысыз берилет. Дүкөндүн ичиндеги бир да буюм акчага сатылбайт. Май бар, туз, шекер, күрүч, макарон, ун, чай, ошо самын айна ушуларды берип турабыз. Ай сайын эң Баткен району боюнча эң муктаж адамдарга ай сайын берип турабыз. Мына Кудайыма шүгүр, мына бир жыл болуп калды. Бир жылдын ичинде мисалы үчүн эсептесең ар бир адамга 1000 болуп калат экен да. Дайым ушундай бизди колдогон болгон. Айрам Турдуеванын уулу Орусияда эмгектенип жүрүп, кырсыкка кабылган. Үй-бүлөнүн жалгыз багуучусу ден соолугунан айрылып, турмуш тиричилик кескин начарлап кеткен. Ошол себептүү бул дүкөндөн керектүү азыктарды акысыз алып жатыптыр. Оор күндөр өтүп, дагы кайрадан мурдагы жашообуз калыбына келет дегенине кайрымдуулук кылган адамдарга ыраазычылыгын айтып отурат. Ушуну мен энди жарым жан болуп калды, иштей албайт. Отурат үйдө. Бизди багып жүргөн бала ушинтип неме болуп калды да. Эми группага, экинчи группага чыгартып койдум баламды. Ишке жарабайт. Ошо жерде энди эки таякты таштап басып калды. Ушинтип жардам берген Аллага миң кылла шүгүр. Бул жерден жүздөн ашуун муктаж адам айына бир жолу келип турат. Алар үчүн сыртта миграцияда жүргөн мекендештер акчалай колдоо көрсөтүп, дүкөндөгү продуктылар сатылып алынат. Азыркы учурда мигранттар үчүн да абал оорлоп, дүкөндүн текчеси бөксөрө баштаптыр. Кайдыгер карабаган адамдардан колдоо болбосо, муктаждардын абалы мындан да оорлоп кетет деп дүкөн ээси тынчсызданууда. Элдин алдыда өзүбүз элден сурамжылап, действительно кыйналып аткан адамдарга берип жатабыз. Эми барган сайын Москвадагын, башка чет мамлекеттерден действительно кыйын болуп атат. Эми ошолорго өзүбүз аны айткыбыз келет да, эми биздин мына ал ушунчалык мигранттар кыйналып жатып, ушинтип жардам берип атканда өзүбүздүн элибиздеги, өзүбүздүн жерибиздеги ким ихсан кылам деген адамдар келип ушул магазинге келип ушул жардамдарын берип кетсе деген ойдо турабыз. Мына сизге лайк келет айжа. Барып 80 жаштагы саткын эненин да бир айлык турмушу бир жылдан бери ушул дүкөн менен өтүп калган. Тагдырдын сыноосу каарыган учурда башкаларга муктаж кылбаганда дасторкон түрүндө сый көрүп отурмак. Кайрымдуулук инсандар көп болуп, мен сыяктуу муктаждардын ырыскысына себеп болуп турушса дейт. Ун, продукта, макрем, май, айна, самын, кийим кечелер. Ошолор. Эми ушундай дүкөндөрдүн көп болгону жакшыбы? Көп болгону жакшы. Элден кайрымдуулук кылып, мына өзүбүздүн айылдардан алып немелер чыгып жардам берселер болот. Ал иштеген немелер. Каттелерден, немелерден кайрымдуулук кылып. Дүкөн ээси Шарапат Сулайманова буга чейин да Орусияда эмгектенип жүрүп, кайрымдуулук иштерине катышып жүргөн. Мекенине келген соң кайрымдуу мигранттардын башын бириктирип, эл арасынан сурамжылап, чыныгы муктаж адамдар үчүн ушул дүкөндү ачкан. Дагы деле Көмүскөдө оор сыноону башынан өткөрүп жүргөн муктаждар көп экенин айтат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.